Sooronbay Жээнбеков өлкөдө аш тойго уруксат берилбесе да көп киши чакырып массалык иш-чара өткөргөн аткаминерлер да болуп жатканын белгилеп, муну жалпы кыргыз элине кылынып жаткан кыянаттык деп баалады. Өкмөттүн талабын укпай той топурларда жүргөн депутаттар, анын ичинде вице-спикер Аида Касымалиева билмексенге салып жыйында отурду. Аткаминерлер массалык иш-чараларды, тойлорду өткөрө башташты. Бул улуттун саламаттыгына жана коопсуздугуна жасалган кыянатчылык. Март айынан бери уйку көрбөй эмгектенип жаткан дарыгерлерибиздин, тартип сакчыларынын, башка тийиштүү кызматкерлерибиздин күнүтүн дебей кылган мээнетине жасалган кыянатчылык. Президенттин айтымында массалык той топурлар өтүп жаткандыктан илдеттин ырбап кечине себеп болууда. Өкмөт мындай той өткөргөндөргө катуу чара көрүш керек экендигин баса белгиледи. Өлкө боюнча аш той өткөрүүгө тыюу салуу керектигин да кошумчалап өттү. Акыркы убактарда дал ушул массалык иш-чаралардан инфекция жугандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб, жергиликтүү бийлик мындай жосунсуз жоруктарды көрмөкчө укмасан болгонго акыңар жок. Тиешелүү талаптарды сактабагандардын баарына мыйзамдуу чаралар көрүлүшү керек. Республикалык штаб абалдын оорлошуп бараткандык себепке болгон мындай тойлорго расмий түрдө тыюу салуу чарасын карап чыгууга мезгил жетти. Массалык тойлорду өткөрүү бир гана Бишкекте катталбай аймактарда да болуп келүүдө. Мисалга алсак, Баткен шаарында үлпөт той өткөрүү учуру катталган. Тиешелүү органдар текшерүүгө барганда той ээлери тыюу салынганынан кабары жок экендигин айтып актанышкан. Той кылмагыла деген. Жок, той кылма деген. Мен биз той маршруткага чыкпа деген эмес. Маршруткада он битком болот. Битком эмес, карап турсаң. Маршрутканы көрүпмөчү. Той өткөргөн тарапка түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, коомдук жайдын ээсине 3000 сом айыппул салынды. Эгерде дагы ушундай өзүм билемдик орун алса, мыйзам чегинде 27000 сомго чейин айып тартаары эскертилди. Жекешкер тарабынан биз ЗАГС меймандарынын тейлеп аткан учуру катталды. 150-нчи статьянын 2-нчи пункту менен 3000 сом айыппул салынды. Мындан ары Айкол ресторанын жаап иштегенге макулдук милдеттенме берилди. Бакыт Бакетаевдин айтымында коронавирус өлкөдө күчөп жатканда иш-чара өткөрүп, эл топтогондорго айыппул эле салып койбостон, кылмыш ишин козгосо гана тартиптүүлүк орнойт деп эсептейт. Керек болсо, билбейм, ушул кылмыш иштерине чейин мамиш керек. Көтөрүш керек да бул жоопкерчиликти. Ушул той топурларда жүктүрүп атпайбы? Ушуну той топурларды чынында эле туура айтат президент кое туруш керек азыр. Эч ким деле таарынбайт, эч ким эчтеке айтпайт. Мына ошон үчүн менин оюмча туура айтты. Коронавирус күч алып жатканда той топур өткөрүп жүргөндөрдүн залакасы жайкын тургундарга да тийди. Бишкек шаарында илдет күн санап өсүп, ооруканада бейтаптарга орун жок болуп, өлүм менен коштолгон учурлар өкмөттү куш уйкудан ойготуп, кайрадан кырдаал курчуп бараткан аймактарга карантиндик режим киргизүүгө аргасыз кылды. Мэрия города Бишкек карантин тартибин бузгандар боюнча чараларды күчөтөбүз. Рейдтердин саны да көбөйөт. Ал эми айыппулдар эскертүү чараларын көрбөстөн дароо салынат. Особенно обратить внимание на рынки. Бишкек шаарында коомдук транспорттун каттамына чектөө киргизилгенде илдеттен арылуу болот деген башкы штабтын божомолу теңирден тетири чыгууда. Кичи автобустун айдоочулары толук каттамга чыкпай автобустарда жүргүнчүлөр жык жыйма болуп калууда. Мына биздин өкмөттүн жетекчилери мына автобус келди. Биткон батпай жатат. Коронавирус ушундан жугабы, эмнеден жугат айтпайсыңбы? Биткон. Автобус биткон. Өкмөт 5 айдан бери илдетке даярданып келе жатабыз дегени менен чындыгында тиешелүү мамлекеттик кызматкерлер илдетке каршы күрөшпөгөндүгүнүн айынан кайрадан чектөөлөр киргизилип жаткандыгын талдоочулар белгилешти. Эми өкмөт кишине келгенде, мына 3-4 ай бою элди карантинге жаап, бардыгын экономикалык аракет, кыйын аракеттин бардыгын токтотуп жаткан мезгилде өкмөт эмне үчүн даярдык көргөн эмес?
Эмне үчүн кошумча жайларды даярдап мүмкүн боло турган ушул өздөрү пандемияда кыйкырып аябы ызычуу салып жүрүшөт беле? Демек жок дегенде биринчи аскери казармаларды жок дегенде даярдап ал жерге ушу жардам дедин жардам көрсөтүүгө жок дегенде 1000 койканы даярдап койсо болбойт беле? Коронавирус күчөп кеткендигине байланыштуу өлкөнүн бир катар аймактарында кайрадан чектөө чаралары киргизилди. Бишкек шаарында троллейбустар, автобустар, кичи автобустар иш күндөрү эртең менен саат 7:00-дон 10:00 чейин жана кечки 17:00-дон 21:00 чейин иштейт. Коомдук транспорттор Бишкекте, Осто жана Жалал-Абадта ишемби жана жекшемби күндөрү такыр каттабайт. Чүй, Ош, Жалал-Абад жана Баткенде кафе, ресторан, коомдук тамактануучу жайларына саат 8:00-дон кечки 20:00 чейин иштөөгө тейиш. Ушул эле аймактарда соода борборлору саат 7:00-дон кечки 19:00 чейин иштейт. Базарларда күн сайын саат 6:00 ачылып, кечки 17:00 жабылат. Чайканалар ачык асман алдында иштөөгө тейиш. Тойканаларда той аш, эскерүү иш-чараларын өткөрүүгө уруксат жок. Куран окутуу, үлпөт мааракелерин өткөрүүгө убактылуу тыюу салынат. Кабыл алынган нормаларга ылайык карантин режимин бузгандыгы үчүн суу жана электр жарыгын өчүрүү сунушталат. Балдар ойночу аянтчалар, соода борборлорундагы балдар ойночу жайлар, бильярд залдары, интернет клубтары, караоке залдары, түнкү клубтар, бассейндардын иштөөсүнө белгисиз мөөнөткө чейин тыюу салынды. Мечиттерде жума намаздарын жамаат менен окууга убактылуу тыюу салынып, үйдө окуу сунушталат. Элдин массалык чогулуусуна жол бербөө максатында жума намазын окуу 4 июлдан тартып 18 июлга чейин убактылуу токтотулду. Ал арада дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирус илдетинен күн сайын ооруну жуктургандардын саны өсүп бараткан 30 өлкөнү атады. Алардын катарына Борбор Азия өлкөлөрүнөн Кыргызстан менен Казакстан да кирген. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, Жумалык үчүн.